Мына бул 3 каттын тургуну алгач газын ачып коюп, эшигин бекитип алган. Андан соң балкондон секиринип кыйкырган. Мындагы кырктарды уккан коңшулары милиция кызматкерлерин чакырып, газдын жетинен эшикке чыгууга аргасыз болушкан. Аталган көп кабаттуу үйдө 15 батир бар. Иш күнү болгондуктан жашоочулардын көптүгү үйүндө болгон эмес. Бул үйдө мындай окуя биринчи жолу кездешүүдө. Урун көрүшү деле эмеспиз, анткени вроде айтышты, аякта снимать этет депчи, квартираны снимать этишет суткага депчи. Кыргыз эмес деди, же орус же дунган ушундай сыяктуу экен да. Бирок алып чыгып уже чыкты, сүйлөштү, следователь сүйлөшүп, тергөөчү сүйлөшүп, уже эшикке алып чыгып баратканда көрдүк да. Кебетесин тоже кыргыз эмес экен, билинип турду да. Спокойно эле чыкты, нарушник андай мындай жок эле чыкты, машинага отурду да кетип качты. Окуяны көргөн кошуналары 102 кызматын чакырышкан. Ленин райондогу ички иштер кызматкерлери 15 мүнөттүн ичинде келип, алгач аталган үйдүн газын өчүрүшкөн. Алардын айтуусунда күндүзгү саат 12лерде балкондо турган адам менен байланыш түзүлүп, тергөөчүлөр батирдин эшигин ачышкан. Иликтөө иштеринин жүрүшүндө 32 жаштагы тургун энеси акча бербей койгондугунан мындай ишке баргандыгы аныкталды. Он ранее судим. Тергөө ишинде аталган жаран мурда соттолгондугу тастыкталды. Бул жаран бүгүнкү болгон окуяны өз мойнуна алып, түшүнүк катта жазып берди. 1-2 сааттык сүйлөшүүдөн кийин биз аны кое бердик. Тергөө иштери бүткөн соң ал кайра чакырылат. Он написал абзац, что явится по первому вызову. Азыркы убакта аталган жаран ден соолугуна байланыштуу үйүнө кой берилген. Иликтөө иштери аяктагандан кийин Борбордук психикалык мекемесине өткөрүлүп берилет. Мээрим Жеңишбек кызы, Рахат Медербеков, Интерньюстун журналистика мектеби үчүн.